Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асанов 13 октябрга чейин үй камагына алынды. Анын бөгөт чарасы 27 августта кечинде Бишкектин 1 май РМ сотунда каралды. Анын алдында аскер прокуратурасына 5 саат сурак берип чыкканы белгилүү. Мен өзүм укук коргоо органдарында иштегем. Ошондуктан мен бир гана укук органдардын баарына ишенем. 13 августта премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев Курсан Асановду кызматтан алган. Ага Ички иштер министрлигинин ичкиликтөө кызматы 7-8 августта Койташта мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясында милициянын кызылчылын саткан жана ишеничтен кеткен аныкталды деп чыгарган чечими себеп болгон. Асанов өзүнө койгон тоомотту четке кагып, жеке кызыкчылыкты мамлекеттик кызылчылыктан жогору коюуну айткан. Кызыл бардык эле мыйзам негизинде мен ойлойм акыйкат тергөө жүргүзүлөт. А сизге коюлган айыптоо боюнча эмнени айта аласыз? Айып боюнча адвокат менен сүйлөшүүлөр жасалат ошол боюнча. Вы сами согласны? Жок. Жок. Макул эмесмин. Коомчулукта бул жагдай Ички иштер министри Кашкар Жумушалиев менен Курсан Асановдун өз ара тилеши катары бааланып келет. Асанов бул суроого убак сааты келгенде жооп берерин жана Жумушалиевдин айберине койгонун кече айтты. Бирде министр Кашкар Жумушалиевдин кызыкчылыгы болду, ошону көрө албастыгынан сизге айып таап атат деген сөздөргө кандай комментарий берет элеңиз? Мен бул боюнча убакыт келгенде айтылат деген сөзүмүн алдында эчтеке айта албайм. Демек адамдын өз айберине койдум. Демек өкөңүздөрдүн пикир келишпестигиңиздер бул чындык э? Мен азырынча айта албайм. Бардык убакыт сат дегенде сөзсүз түрдө кошумча маалымдар. Могу переговоры, можете сказать? Переговорду Тасмада көргөзүлгөндө мен жүргүзгөн өз учурунда. Башка айта албайм. Мен айта албайм, мен уже кол коюп бердим да мен тергөөчүмүн. Сизди кайра чакырдыңызбы? Качан качан чакырды сизди? Жок, мен постоянный демеде болом. Мындан кийин кадамдарыңыз кандай болот? Бардыгы мыйзам негизинде чечилет. Рахмат. Асановго карата жазык кодексинин 320 беренеси кызмат абалына кыянат менен пайдалануу менен козголгон ишти аскер прокуратурасы иликтеп жатат. Ал эми Асановдун ишинин алкагында кармалган министрликтин кызматкери Байзылда уулу Дамирбек 23 октябрга чейин номер 1 тергөө абагына камалды. Чечимди Бишкектин 1 май райондук соту чыгарды. Курсан Асанов айдоочусунун камалышын өкүнүч менен кабыл алды. Дамирбек Байзылда уулуна толугу менен ишенерин жана сыймыктана турганын белгиледи. Ошондой эле бул иш калыс жана мыйзам чегинде бүтөрүнө ишенерин кошумчалаган. Билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиеванын отставкасын социалдык түйүнүн активдүү колдонуучулар дайым эле талап кылып келет. Бирок өкмөт ал дооматтарга такыр эле көңүл бурбай келет деген пикирлер айтылып келчү. Көрсө Мухаметкалы Абылгазиев баарын көрүп билип эле турат экен. Бүгүн баарын ачыктады. Аны менен министрдин колу болбоюнча китеп басып чыгарыш үчүн басмаканага жөнөтүлбөш керек экенин эске салды. Эми Гүлмира Каримовна муну тартипке салышы керек. Ар бир китепте министрдин колу туруш керек. Министрдин колу болмайын издательствого барбаш керек типография. Сиз ошол системаны кылыңыз азыр. Анан азыр академия, билим берүү академиясын сурайбызбы? Эмнеге жооп берет? Эч нерсеге жооп бербейт. А жооп берет өкмөт. Бул системаны быйыл кылбасаңыздар анда академиясында жоюш керек. Же министрди вообще министрликти ишин баарын караш керек. Мына мен кече өтөм бери эмне деген сөздөрдү угуп атам интернет аркылуу. Муну тартипке салышыбыз керек Гүлмира Каримовна. Мен ойлойм бул мурунтан келаткан катачылыктар жетишет да туурабы. Бир китеп ката болду, экинчи китеп ката болду, аттестат ката болуп атат. Өкмөт башчыга жоопту Гүлмира Кудайбердиева да кечиктирбей орунду берди. Көрсө буга чейин китептин сапатына, анын мазмуну менен каталарга ким жоопту экени так аныкталбай, эми жаңы жобого ылайык окуу китептерди иштеп чыгуу жана басып чыгаруу басма каналарга жүктөлүптүр. Азыр жаңы жобого ылайык биз толук окуу китептерин иштеп чыгуу жана басып чыгаруу боюнча жобого ылайык автордук укук бул издательстволорго берилет. Китептерин басып чыгаруу процесси бир колдо болот дагы, бир тендер өткөзүлөт да, бөлбөй аны на тиражирование, на апробацию, на разработку учебника. Это мировая практика. Биз мына өзүм да Россияга барып ошол жерден карап чыктык, другие страны, Казакстанды карап чыктык. То есть мына жаңы жобого ылайык бул тартип биринчи кезекте ошол окуу китептерин басып чыгаруу боюнча бардык процесске биз толугу менен ошол издательство жоопкерчилиги жүктөлөт дагы окуу китептерин басым төмөндөтөт, баасын төмөндөтөт. Анткени ушул басмакана бир издательство иштин толук бир көлөмүн тапшырык алууга кызыктар болот. Менин оюм боюнча Гүлмира Каримовна бул чоң бир саясат болуш керек да.
Кыргызстанда мектептер кайсы окуу куралы менен колдонуп окуу процесси жүрөт? И авторлор ким болот? Менин улушумча ал жерде ошол китепти бекиткендер менин фамилиямды жазып койсоңор мен кол коюп берем деген фактылар бар деп угабыз да. Эң көп маселе ушунда болот. Контрафактын эмнеге биз колдонтобуз? Сапаты жок, гигиеналык жактан, мына мен кечээ окуп отурсам, гигиеналык жактан балдарга зыян китептер чыгат. Ар кандай краскалар менен чыгарышат. Алар красканы кармайт, анан барактайт, барактагандан кийин тили менен суулайт. Ошентип балдарга ден соолугуна зыян келчү фактылар бар. Шунун баарын бир стандартка кирип, мектепте кайсы китеп колдонуш керек, кандай сапатта колдонуш керек, ага ким жооп бериш керек? Окуучуларга мисалы эне аталарга боо китепти алгыла десеңер алат да. Каалаганы кардала бер десеңер ал эми базарда кайсы турса ошону алат да. Буга чейин бир катар окуу китептеринде грамматикалык катылар чыгып, министрдин иши катуу сынга кабылган. Ошон эле быйыл орто мектепти бүтүп жаткандардын айрымдарынын аттестаттарында каталар кетип, экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы сотко чейинки өндүрүш иштерин баштаган. Парламенттин депутаты Евгения Строкова болсо, билим берүү министри Кудайбердиеванын кызматтан кетиш үчүн түзүлгөн петицияга кол топтоого чакырууда. Ал мындай кадамын министрдин ишине ичи чыкпаганы менен түшүндүрдү. Строкова билим берүү министрлиги коррупциялашып, реформа жүрбөй жатат деп эсептейт. Эгерде иштерин чындап текшерсе, ал жакта башаламандык бар экени ачыкка чыгат. Анан эч кандай реформа жүргөн жок. Чет өлкөдөгү гранттык орундар боюнча кайрылгандар бар. Ал эми окуу куралдарындагы аталарды айтпай эле коёюн. Акырында булар боюнча министрден башкасынын баары эле күнөөлүү болуп калат. Интернетте билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиеваны кызматтан кетирүүнү талап кылып, онлайн кол топтоп башташты. Ага кол койгондордун саны 500-дөн ашты. Бүгүнкү жыйында өкмөт башчы билим берүү социалдык оорчулук эмес, а тескеринче экономикадагы рентабилдүү тармак айланды. Ошондуктан билим берүү тармагына салынган инвестициялар өлкөнүн өсүшүнө олуттуу таасирин тийгизерин айтты. Анын пикиринде билим берүүгө инвестиция кылбаган коом өтө кыйын социалдык кесепеттерге кабылат. Ошондой эле азыр аландашуунун гана доору эмес, инновациялык изденүүнүн жана айыгышкан атаандаштыктын заманы экенин баса белли Дабыл Газиев. Ушундай эле атаандаштыкта биздин мектептер жана жогорку окуу жерлер жөн гана адис аткаруучуларды эмес, демилгелүү, чыгармачыл, жогорку интеллектуалдуу адистерди даярдап чыгарышы керек. Билим берүү бул баардыгыбыз мойнубуз калышыбыз керек. Эң башкы инвестиция. Билимдүү эл эч качан кедей жашабасын, жашабай тургандыгын башка кичинекей мамлекеттер тастыктады да тарыхта туралы. Бул чыгыш мамлекеттеринде да бар, батыш мамлекеттеринде бар. Билимдүү элге мамлекеттин территориясынын чоңдугунун кереги жок. Ал маанилүү эмес. Билимдүү элде ошол сапаты болсо, кайсы жерде болбосо өзүнүн жашоосун татыктуу жашаганга өзүнүн шарты болот. Биз ошондой элди даярдашыбыз керек. Ошондой жараң болушубуз керек бизде. Биз азыр мамлекеттик бюджеттин 20% берип атабыз. Мына азыр жакында чечим кабыл алып айтып атабыз. 1-октябрдан баштап мугалимдердин жана ушу билим берүү тармагына тиешелүү 120 000 адамдын айлык маянасын 30% көтөрүү боюнча чечим кабыл алып, муну билесиздер, президентибиздин программасында ушул билим берүү тармагы №1 деп кирген. Ошондо айлык маянасы боюнча сөз болгон. Ошо президентибиздин программасын аткаруу боюнча мына өкмөт чечим кабыл алып, азыр эсептөө иштери жүрүп атат. Бирок мен ойлойм, бул дагы жетиштүү эмес, 30% көбөйтүү. Жалпысынан келгенде 30 миллиардга чейин бул бюджеттик каражаттар кетип атат. Мындан тышкары кредиттер, анан гранттар да келип атат. Грант менен кредиттерди пайдалануу боюнча дагы, урматтуу Гүлмира Каримовна, бул боюнча да саясатты өзгөртүшүбүз керек. Миллиарддаган сомдор акчалар келген, чыгарганыбыз жанагыдай сапаты жок китептер, окуу куралдар. Премьер-министрдин маалыматы боюнча Дүйнөлүк банк 192 өлкөнү изилдеп чыгып, төмөнкүдө кызыктуу жыйынтыктарга келген. 16% өлкөнүн экономикалык өнүгүүсү физикалык, 20% табигый, ал эми 64% адамзаттык жана социалдык капитал менен байланышкан. Мунун өзү өлкөнүн өнүгүүшүндө жаратылыш байлык эмес, анын билимдүү жана интеллектуалдуу калкы башка аргумент болорун тастыктайт деп белгилейт өкмөт башчы.
Ушул жылдын 1 сентябрында Кыргызстанда 9 мектептин курулушу бүтүп, ишке кирилет. Андан тышкары жыл аягына чейин дагы 39 мектеп менен 3 балабакча курулушун аяктайт. Билим берүү жана Элим министри Гүлмира Кудайбердиева өкмөт жыйында берген маалыматтан караганда, коррупция менен күрөштөн түшкөн бирдик депозиттик эсептен жаңы мектептердин курулушу үчүн 799 300 миллион сом бөлүнгөн. Ал каражатка Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй облусунда 15 мектеп жана кошумча корпустар курулат. Министрлик имараттардын жалпы наркын 941 900 миллион сомго баалап жатат.